Тааныштырып коем деп унутуп калсаңарбы? Нет. Давайте анда чыгаргыла анда. Нет болсо, сразу эле. Өзүң сиз могу сыртынан айттың да, туурабы? Годен до деп коюп атасың да. Чейин да. Анан эмне, бул эмне? Годен до деп турабы? Бүгүн 25и өтүп кетип атабы? Значит, эмне? Жоготуш керекпи? Жоготуш керек, туурабы? Жүрүң, каяка жоготобуз? Алып алсаң, Рассрочка экен. Жок, азыр. Жок, карабайсың могу. Эртең кагазын алмаштырып койсок, просрочка болбой калат жак. Өзүң көрдүң да, туура эмес экен буларды, Көргөндө туура? Просто эми мындай эле. Жүр, мен сатып алайын барып туруп. Эми дамы жок экен деп туруп. Сатып алайынбы? Жүр, сатып алайынбы? Болбой эле болду, аны өзүм эле сатып. Сатып алам мен аны. Мындап көрдүк, чынында эле даама кээ бирлөрдүкү жакпай калып, кээ бирлөрдүкү вообще мындай көгөрүп кетиптир, кээ бирлөрдүкү жыты жаман болуп кетиптир. Мына тети полкада тортторду, тети пирожныйларды маркировка жок. Баарын мына жактан алып салыш керек. Азыр чыгып. Мындай болуп калды дегенге да жарашкан жок. Почему? Все, мына Глобустун директору өзү мына төлөбөй эле кой дейт. Тортторду осу көрдүк, мына жаккан жок, алган жокпуз. Мыналарды тартып койчу, мына булардын баарын ооз тийип көрдүм, жеп көрдүм. Могу кыз алып аткан тортду жеп көрдүм эле же жеп көрө элекминби?